Темишимдин бою канча чыгып калат? Бою 1.60 чыкса керек. Боюн тарткан эмеспиз такыр. Мынау. Боюн чын өлчөбөдүк, бирок ушу 1.65 бар да. 1.65 чыгып калат. 1.65тин үстү чыкса керек дейм. Мына Ляля палбандын акасы Темиштин ак жалаты бүгүн блогершингеден тартылып атат. Ассаламу алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушул аттын маалыматын сиздерге мен толуктап алып берейин. Анда эмесе сиздер көңүл коюп карап, байкап отуруңуздар, каналга катталыңыз. Ат ээси Темиш биякта турат. Лялянын акасы, алейкум ассалам. Темиш палбан, бул атты тааныштыра берели. Ак тумшуктарга туугандан, баары бир аттын балдары. Ак тумшук менен тектешет. Тектешет, ооба. Кичине үйүргө ат алыш керек эле, ошого сатып аттым. Жакшы экен. Мунун жашы кандай? Жашы 6 ай. 6 ай. Айгыры, улагы жооп баарына. Жооппу? Келип чабып, көрүп ала берсин. Мына турган тору тай ушунун баласы деп атасың, а? Тору ушунун баласы, ооба. Жакшы экен. Бул кандай, буту колу, ден соолугу жакшыбы? Буту колу, ден соолугу жакшы баары. Жакшы экен. Мүнөзү кандай, Темиш? Мүнөзү ушу сал неме болуп турат, минип алгандан кийин жоош. Мингиче корсуракпы? Мингиче корсураак, ооба. Кароого жакшыбы? Кароого жакшы. Жаш балдар карай беретчи. Мине келгенде эле кичине нары бери пытырайбы? Ооба, пытырап турат. Минип алгандан кийин кете берет. Минип алгандан кийин. Анан баягы улагы жөнүндө өзүң дагы бир эки айтсаң, барган, чыккан, чуркаганы. Барганына, чыкканына жакшы баары. Азыр ат баары эле билет, ушу ат чөйрөнү, мына өйүз бүйүз баары эле билет. Макташтын кереги жок. Ат видеодон көрүп эле тааныйт муну. Ат табындабы салып көргөн? Азыр ооба. Жакшы, табына келе элек. Бирок салып көрсө болот, э? Салып көрсө болот, ооба. Жакшы экен. Ак жалдын баасын айталы, Темиш. Ак жалдын баасын эми ушу келсе сүйлөшөбүзбү деп баасын деле неме кылбай атабыз. Былтыр 25ке бербеген, ошо келсе сүйлөшөбүз. Келсе сүйлөшөсүң. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын улайбыз. Бул оозун ачтырбаса керек, Темиш, э? Жок, оозун. Оозун ачтырбайт. Мына кабагы, жаагы, ак тумшукту көрүп атасыңар азыр кандай ат болуп турганын. Айгыр койсоңор дагы, чапсаңар дагы. Ошондо булар түбү кайсы аттарга тектешип кетет баягы? Булар ушу жадиге барат. Жадиге барат, э? Жадиге барат. Ак тумшук бул, а? Ак тумшук, жамбаш, баары ушулар жадиге барат. Жакшы экен. Арткы жактары, алдыңкы жактары хурулдайт го жаныбар, бели соору. Эмелерин окшотсоңор болот. Ак тумшукка нар жак. Жазгечүүдөн алган күрөң ат бар, лоо мунун кошого барат да баары. Түбү барбы? Ошонун балдары. Жакшы экен. Иним, нар жакка кичине айдагын, арт жагын койдуң. Ошол жак көздөй айдай бер. Болду, кайта бер. Бурулгандары жакшыбы? Бурулганы, немелери жакшы. Жакшы экен. Чала бересиздер. Кимге жакса. Алаңдагы Ляля абасына окшоп узун экен, а? Ляля палбан Замирбек. Темиш, Лялянын атын сен койгон экенсиң, а бирок? Ооба. Эмнеге Ляля деп койгонсуң? Эми жаштыгыбызда эркелетип жүрүп бири-бирибизди ошондо Ляля болуп калган экен. Ляля, Ляля деп. Ошол бойдон Ляля болуп кетти. Ошол бойдон Ляля. Менин өз чын атым Замирбек. Замирбек. Анан биз ошо катар уул болгонбуз да, эми 2 жаштан болуп, ошо менден чоң акам Темиш. Мен ушу жашында тили чыга элек да, алла алла деп жүрүп эле, ошондо Ляля болуп калган деп айтышат да. Ошол бойдон Ляля. Лялянын анда Темиш койгон экен, а? Автору Темиш экен. Ошентип айтышат да. Жакшы экен.